Борбор калаадагы кылмыш, кырсыктар, жол коопсуздугу боюнча баяндаган Факт KG YouTube каналынын түнкү тентектер берүүсүнүн жалпы көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Шаар тургундарынын биринен белгисиз жаран аны алдап, көп суммадагы акчасын алып кеткендиги боюнча 102 кызматына чакыруу түшкөн. Андан көп өтпөй эле милициянын кайгуул кызматынын кызматкерлери акчаны алып кеткен жаранды кармашкан. Кармалган учурда анын жанынан 100 000 сом өлчөмүндөгү акча каражатын белгисиз тарапка которуп жибергендиги боюнча дүмбөчөктөр табылды. Вот. Мен өтүңүз айдайм. Жок, байке, бияка отуруп алыңыз. Жок, отуруп алыңыз, байке. Баягы отуруп алыңыз, байке, баягы отуруп алыңыз. Шашкасын алып койчу. Майза, алып койчу, алып кой шашкасын. Эртең кармалдым, угондоо машина, ушул комментарий. Ооба. Эмнеге себептен? Ой, келип коюңуз мындай. Жер, дос, биякты кетирбейчи. Нарушение барбы, байке? Дос, келсеңби? Нарушение эмесе, бар биякта нарушение. Биякта бар, бар, бар. Эй, бас. Алып кел, тап берип берейин. Эмнеге нарушение? Эмне нарушение? Кайгуул кызматкерлери бул жаранды ички иштер башкармалыгына алып кетишти. Бул унааны кайгуул кызматкерлери 7-апрель көчөсүнөн токтоткон учурда айдоочу токтобой жолун улай берген. Бирок Чүй Алма-Ата көчөсүнөн токтотулду. Айдоочудан кайгуул кызматкерлери унаага тиешелүү документтерин жана айдоочулук күбөлүгүн талап кылган учурда айдоочу ар кандай шылтоолорду айтып, документтерин көрсөтпөй койду. Покажи камеру, убери, я тебе говорю. Эй, камеру, блядь, выключил, убери, я тебе говорю. Долбоёб, блядь, ты что, пацан нахуй, что ли? Съей его. Ты он нахуй. Эй, камераны алчы дейм, долбоёб, булардын көзүнчө көтүн айрып коюм азыр, эй, ебан, блядь. Сука, блядь. Я не буду показывать документы. Причину нас, подожди, причину назови мне. Тебе что, моя машина не понравилась? Или что? Ты вот за мной едешь и... Хорошо, я вот здесь не буду, давай он-то останови, я остановлюсь, я не уеду. Я тебе покажу. Давай, давай. Вот, байке, А мне это не надо, всех тормози, всех тормози. Что ты меня только тормозишь? Я сейчас с вами общаюсь. Эй, я тебе сейчас клянусь, говорю, ты камеру, эй, я тебе в жопу сейчас, блядь, заебал. Долбоёб, блядь. Көргөзбөйм, принципиально көргөзбөйм. Вот есть документы, я в руки вам их дам. Вот техпаспорт, вызывайте кого хотите. Вот техпаспорт, вот. Я не буду, вот почему у меня уже, вот постоянно меня вот так тормозят. Вот кому что, бля, номер не нравится, что ли, или что? Артынан жете элек, бля, мондай камераң, эй, блядь, долбоёб, алчы нахуй камераңы, силейин, блядь. Кел да ур да. Долбоёб, көтүң айрыйм, ебан, блядь. Кел да ур да. Булардын көзүнчө көтүң сыйып коем нахуй. Келчи, Талгат, берчи. Ишпой. Ал камераңы нахуй, мужик, бери камеру. Талгат, келсеңби? Пидорас. Я заебал, я тебе по-человечески, убери камеру нахуй, долбоёб. Жанды кашаттым. Эй, ты же только что камеру убрал. Пойдем отойдем раз на раз, долбоёб. Я твою голову в бошку тебе, сука, отсюда. Я просто вот здесь с одними бизнес. Ты выеби нахуй. Камераны бетке тартып, долбоёб, блядь. Эй, не свети, я тебе говорю, эй, ты, блядь, эй, иди сюда, эй. Не нарывайся, блядь, бешең турасың, знаешь, что ничего не сделаю, вот так стоит, выебывается. Эй, досум, мунун жумушу ушу да, буга айткан менен бул тарта берет да, эмне кыласың? Жумушу ушул, сага жагат буга тарткан, өзүнө жагып атат. Эмне кыласың? Туруп, Ортодон. сен жумуштасың да, мындай эмессиң, туруп. Бул просто моундай өзүнчө эле убийцадай бирдеме. Хорошо, чем моя машина вам вызвала подозрение? Я үшүп кеттим просто. Бля, карасаң, блядь, иди сюда, эй. О, бля. Шеф, менден кетсе кечирип койчу, жүрсөң, жүрсөң, сүйлөшөлүкчү. Зачем? Эмнени сүйлөшөсүң? Мейли, тийбейм мен сени, бери келсең. Эй, эй, үкө, могу менен сүйлөш, бу менен сүйлөш кылыңыз. Жок, могу, бля, жанды кашап Эй, коюп, сука. Бияк, Эй, сүйлөшүп атасың. Сүйлөш да кете бер, аны эмне, бля, Иди сюда, эй. Ты мужик же. Эй, иди сюда, эй. Эй, мен, эй, мен качсам, мен жизни нахуй не догонишь. Я тебе, блядь, вот отпусти меня вот здесь. Погнали нахуй, хуй догонишь. Я тебе отвечаю, эй. Жандык, я, бля, могу камераңа эметип койгулачы, я, бля, как алкаш нахуй, наркоман, ебал уже, эй. И другие снимай нахуй. Там, блядь. Поехали вот здесь. Ооба, жанды качып, могул камерасы менен чыгып. Акыр аягында айдоочу тийиштүү документтерди берген соң кайгуул кызматкерлери ага түшүндүрүү иштерин жүргүзүп кое беришти. Бул жол тандабасынын айдоочусу алкоголдук ичимдик ичип алгандыгына шектелгендиктен кайгуул кызматкерлери тарабынан токтотулду. Айдоочу бир саамга унаа ага тиешелүү эмес экенин айтып, документтерин көрсөтпөй байкеси келгиче күтүп туруусун айтты. Бир убакта айдоочу айткан байкеси да келди. 767. Айдоочу айткан байкеси сүйлөшүүдөн майнап чыкпасын билдиби, айтор ал кайгуул кызматкерлерине өзүнүн кызматтык күбөлүгүн көрсөтө баштады. Айдоочунун алкоголдук ичимдик ичкен же ичпегенин аныктоо үчүн наркология борборуна алып бараткан учурда анын байкеси жолдон унааны токтотуп алып, кайгуул кызматкерлеринин жумушуна тоскоолдук жарата баштады. Кызматтык күбөлүгүн көрсөткөн жаран ким экенин кызыгып көрсөк, ал Октябрь районунун ички иштер башкармалыгында тергөөчү болуп эмгектенет экен. Что я препятствую? Я что, я тебе говорю, не езжай, что ли? Артында сол эшикти ачып атасыз, түшүр деп жатсам. Алло. Ну что, все, пускай едут, оформляют. Препятствует Я нашей думаю, работе. Да, как вы я показали препятствую? свое служебное удостоверение, Не, как я- пользуетесь своим служебным положением, препятствуете нам. Как я препятствую? Да, ходил поезд, пойду, почему Нет, наркология. хорошо, вот, ладно, как я препятствую? Препятствуете, вот так, Джан там, Байкеси, мы сейчас будем вынуждены применить ключи. Вот. Ты ключи отдал? Документы отдал? Все, пусть. Не, машина находится где-то. Ну, Машина оформляйте чё, машину. Ну, как есть, оформляйте и все. Не препятствуйте. Я не препятствую, я что-то... Как я препятствую? Я что-то тебе говорю, что ли? Препятствуете. Я ничего не препятствую. Ты же байкеси. Этот, здесь он отказывает, он говорит, что пил. Айдоочу наркология борборуна алып барылган учурда ал текшерүүдөн өтүүдөн баш тарткан соң, ага акт түзүлүп, ичимдик ичкендиги үчүн айып пул салынып, унаасы айып пул төлөөчү корого киргизилди. Я обращусь в ГУВД сейчас, Асанбайке позвоню. 102 кызматына мени белгисиз жаран сабап кетти деген кайрылуу түшкөн. Кайгуул кызматкерлери чакыруу боюнча келишти. Задержите ее, я ее не буду. Посмотрите, вот домогательство. Я напишу заявление по факту домогательства. Девушка, все. Ави. Я замужем, да? Нет. Какой-то мусор здесь было, да? Да, ты нарушаешь. С тобой я стою, люди смотрят. А ты Ну, 102, милицию позвонили, правильно? Всё. Ну, тогда нам объясните, напишите то, что вот к нам не будете писать. За что Да он тогда вот меня- он, кур, на связи! Скажи, за что он меня ударил тогда? Потому что ты на него прыгать начала! Да, я виновата, да? Я тебе сказала, мой Я ребенок его умрет, не если я буду. знаю! Я его Эй, один раз ты видела! его подсадила Я к нам. его, вот как ты сегодня Ну в все тогда, Токмаке! на этом все тогда. В Токмаке, как ты его один раз, я его также один раз Я видела! его в Токмаке никогда не видела, я его не знаю. Сегодня мы когда садились на такси, это он был! Дура, Ислам. тому было 50 лет, этот молодой парень, ты что, Это тетя Ленин, муж рядом сидел! Ислам вышел! Тихо, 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 все слушают. Ислам рядом сидел, с ним вышел, сказал, Ну, там она ты знает, чё это мне ваша привет сестра. не сказала? Она... Это он. Ну хорошо, пиши на него тогда заявление. Я на него напишу, он пидор, у меня хат. А я тогда не буду писать. Жардам сураган айым окуянын чоо жайын айтып, арыз жазуудан баш тартып, түшүнүк кат жазып берди. Знаю. Ты же сказала, не знаю его. Милиция вас пускает. Анан эле уруп кетпеди. Кандай уруп кетти? Эмне болду? Я ватанга. Советский айланып түшүп айланып. Тартып атасың? Оны тартып койчу. Тартып койчу. Мен чыгып Чыкпай, чыкпай атпа, жакшы чыкпай. Мен сизди каяга Бул автоунаа кайгуул кызматкерлеринин токтотконуна карабай, Чыгыш Беш кичи районунан качып жөнөгөн. Ал ичимдик ичип алгандыгына байланыштуу рулду башкара албай калып, бакты келип сүзгөн. Болду, анан токто, каяка айдап атасың? Алдыгын эле бери кайда. Палата эмне да? Канча жерден кызыл өтүп кеттим го аны. Чоңуз. Алло. Я. Артында да бирөөлөр бар экен. Каякта? Артында, артында. Ана бак, ишине бар. Карачы. Карачы, чыгып, скорый чакырчы. Жок, ишине артында да киши бар экен. Скорый чакырып койчу. Эмне болду могу? Башыма сөз болду. Токтотуп койбойсуңарбы ичиндегилер? Биз артында эмне кылабыз? Айтпайсыңар токтогула. Биз айта алабыз. Жок, кереги жок болот да ошол жерде. Э, дос. Эмне болду? Баш жарылып кетти. Скорый керекпи? Жок, эч ким эчтеке кереги жок. Эч ким, кандай эч ким эчтеке керек? Кое бер. Эртең бирдеке болсо жооп бересиң. Чала берейин. Ким болот? Ким болот? Достор? Осмотр керек по-любому, скорый керек. Ким, чоң жигит? Документтериң барбы? Бар. Кана бер. Ушунча качасызбы? Беттерден айланып кеттиңиз эки жолу. Бунуңуз болсо катып жыргап атат. Токто дедиңизби? Оңго алып токто деп токтоп койбойсузбу? Кантип укпайсыз? Жыргап качып келатасыз баш ийбей. Келиңиз, документтериңизди. Скорый чакырып. Ким, чоң кыз? Тур, буяка тур. Эй, чоң кыз. Кантип турасыз? Чоң кыз биякта. Эртең чыгасыз анан, мен ушул жерден. Чыгара бер. Азыр скорый келсин, осмотр кылып койсун анан. Жардам берели деп атам. Кандай дейсиз? Рахмат, жардам бер. Жардам бер. Жок, ошого эметип коелу деп атам. Түшүнүп атасың, бул жерге карасаң, машина карап койчу. Братан, кереги жок. Жок, обстановка арттан карасаң. 102ден берип атабыз. Инспектор, инспектор. Карап койсун келип. Жумушубуз да бул, дос. Азыр скорый. Эртелетип калса. Кайдан билесиң азыр? Жол Бактан чыгып. Эй, чоң кыз. Эй, чоң, эй. Жок, өлүп аткан кишиге келбейсиң, анан ушинтип атып. Мас болуп сен бирөө сиз өлтүрсөң, ким жооп берет? Бирдеке болсо эмне болот элең сен? Ким жооп берет? Азыр кетип барат жолдон ден соолугу эмне болуп атканын билбейсиз. Жолдон эмне болсо сиз жооп бере албайсыз, туурабы? Сиз жооп бербейсиз. Менен сурайт эртең, эмне кетирип койдуң, көрсөтүп койгон жоксуң деп. Ошон үчүн туруп туруңуз. Бактан чыгып кетти кыздар эле. Бастап кафеден чыктыңар баары. Токто дегенде токтоп койбойсузбу? Инспектор. Жакшы эле элин айтып коюп, токтоп кетип, теттерди Чүй Советскийден айланып кеттиңиз эки жолу. Ал жерин айтпай, токтоп коюңуз, токтоп коюңуз деп. Бул ичип алгандан кийин. Ооба, маалымат берип коюм. Ичип алгандан токто деген артына токтоп коюш керек да, оңго алып. Тээп келатасың ал. Жыргап келатасыз дагы. Баш эмес болсо, жыргап келатасыз. Жыргап келатып атпайсыңарбы? Я. Коркуп эле күлүп атып келип атпайсың, кол чалып келип атпайсыңбы? Мага баткылыктан сүзүп койдуң. Мен жөн эле кетип бараткам. Кетип баратсам эле келип айланып келип мени сүзүп атасың жөн эле. Эмнеге качтың? Ким дос? Эмнеге качтың? Штрафтан качтым. Штрафтан качтыңбы? Штрафтан качтың, эмне болду эми? Өлдү. Ии да. Ошон үчүн ичпеш керек. Өзүң жалгыз болсоң бир жөн, ичинде үч адам бар экен. Сен өмүрүнө жооп бере аласың бирден болсо. Ал штрафтан да көп болот атпайбы? Адамдын өмүрү кымбат да. Жооп берем. Они заставляют нас посты. Нормально стоим. Асын жибере бербейсиң, барып калам. Драма у кого-нибудь? Унаанын ичинде айдоочудан башка дагы 3 жүргүнчү бар экен, бирок жабыркагандар жок. Жүргүнчүлөрдүн абалын текшерүү үчүн тез жардам кызматы чакыртылды. Бирок жүргүнчүлөр текшерүүдөн өтүүдөн баш тартып коюшту. Оюн эмес да, оюн эмес да. Оюн эмес, все бүттү. Адышып болсун, тынч эле кетип калайын, жүктөп алып. Тынч эле кетесиң азыр. Жүктөп алып кетесиң. Тынч эле кетесиң. Сен эч ким бармабай. Тынч эле, тынч эле кетесиң азыр. Азыр келет картал. Унаа айып пул төлөөчү курууга киргизилип, айдоочуга айып пул салынат. Урматтуу көрүүчүлөр, бул жолку чыгарылышыбыз мына ушулар болду. Кийинки берүүлөрдөн жолугушканча сак саламатта туруңуздар.